Саламатсыздарбы, Нур ТВ каналында жаңылыктар топтому. Акыркы сааттардагы жаңылыктар менен таанышып алыңыздар. Биздин каналга подписаться болуп, видеого лайк басып, жаңылыктар менен өз убагында кабардар болуп туруңуздар. Кыйноонун алдын алуу боюнча улуттук борбордун жетекчиси Нурдин Сулайманов улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин тергөө абагында отурган мурдагы президент Алмазбек Атамбаевге жолугуп чыкты. Сулайманов Азаттыкка мурдагы президент 2 кишилик камерада жалгыз отурганын, УКМКнын кызматкерлерине эч кандай дооматы жок экенин айтканын билдирди. Кармоо шарттары, тергөөчүлөрдүн мамилеси жакшы, дары-дармектер бар дейт. Дарыгерлер күн сайын 3 жолу кан басымын текшерип чыгышат экен. Адвокаты да кирип чыгып жатыптыр. Камерада кичинекей жарык берүүчү жабдык бар экен. Болгон ошону кечкисин өчүрүп коюусун суранды. Кечинде жарык болгондуктан жакшы уктай албай жатам. Ошол маселени чечип берсеңер жакшы болмок деди. Алмазбек Атамбаев 8 августта ИИМдин Атайын операциясынан соң кармалып, УКМКнын тергөө абагына камакка алынган. Бишкектин 1-май райондук соту 9 август күнү аны Крим-Төбөл Азиз Батукаевдин иши боюнча кылмышка шектүү катары караган тергөө материалдарынын негизинде анын бөгөө чарасын аныктап, 26 августка чейин абакта кармоо тууралуу чечим чыгарды. 13 августта башкы прокурор Өткүлбек Жамшетов Атамбаевге жазык кодексинин бийлик өкүлүн коркутуу жана ага карата зомбулук, массалык башаламандык уюштуруу, киши өлтүрүү, кылмышка аракеттенүү, барымтага алуу, куралдуу ок-дарыларды мыйзамсыз жүгүртүү беренелери боюнча маалымдама берилгенин билдирген. Бүгүн Атамбаевге жылуулук электр борборун модернизациялоо жана форум ишканасына байланыштуу дагы 2 кылмыш иши боюнча маалымдама берилгени белгилүү болду. Алмазбек Атамбаевди кармоо операциясында каза болгон спецназ Үсөнбек Ниязбековдун өлүмүнө шектүү кармалды. Бул тууралуу жергиликтүү маалымат булактары күч органдарына таянуу менен жазып, учурда кылмышка шектелип кармалган адам УКМКнын убактылуу кармоочу жайында экени белгиленген. Белгилүү болгондой, шектүү Алмазбек Атамбаев да анын жан сакчылары да эмес деп жазылат маалыматта. Анда УКМКга таянып жазылгандай, Ниязбековду операциянын жүрүшүн жетектөө үчүн кой ташка көтөрүп барган өзүнүн автоматы менен аткан. Андан автоматты Атамбаевдин тарапташтары тартып алышкан. 7 август күнү УКМКнын Альфа Атайын багыттагы жоокерлери экс-президент Алмазбек Атамбаевди кармоо операциясын жүргүзгөн. Операция мурдагы президенттин Кой Таш айылындагы үйүндө болуп, спецназдар менен Атамбаевдин тарапташтарынын ортосунда жанжал чыгып, Атайын багыттагы жоокерлер куралдарын берип сыртка чыгарылган. Ошол күнү Ниязбековго ок тийип, ал алган жаракатынан улам көз жумган. Аскер прокуратурасы Кыргызстан социал-демократиялык партиясынын төрагасынын орун басары Кундуз Жолдубаеванын үйүндө тинтүү жүргүзүп жатат. Бул тууралуу Азаттыкка Жолдубаеванын адвокаты Замир Жошев билдирди. Ал эми Кундуз Жолдубаева тинтүү Ички иштер министринин мурдагы орун басары Курсан Асановго козголгон кылмыш ишине байланыштуу болуп жатканын айтты. Аскер прокуратурасы Курсан Асановго кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси менен иш козгоп тергеп жатат. 13 августта премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев Асановду кызматтан алган. Ага Ички иштер министрлигинин ишкиликтөө кызматы 7-8 августта Кой Ташта Алмазбек Атамбаевди кармоо операциясында милициянын кызыкчылыгын саткан жана ага карата ишеним жок деп чыгарган чечими себеп болгон. Асанов ага коюлган айыптарды толугу менен жокко чыгарып, ал жеке кызыкчылыкты мамлекеттик кызыкчылыктан жогору койбогонун жарыялады. Ал 7-8 август күндөрү Кой Ташта Алмазбек Атамбаевди кармоо операцияларына катышкан. Бишкек шаардык соту 16 августта мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин бөгөт чарасын өзгөртүүнү карайт. Бул тууралуу Азаттыкка Атамбаевдин жактоочусу Сергей Слесарев билдирди. Ал мыйзам боюнча Атамбаев шаардык сотко алып келиниши керек дейт. Соттук отурум саат 10:00 белгиленди. Алмазбек Атамбаев 8 августта ИИМдин Атайын операциясынан соң кармалып, УКМКнын тергөө абагына камакка алынган. Бишкектин 1-май райондук соту 9 август күнү аны Крим-Төбөл Азиз Батукаевдин иши боюнча кылмышка шектүү катары караган тергөө материалдарынын негизинде анын бөгөт чарасын аныктап, 26 августка чейин абакта кармоо тууралуу чечим чыгарды. 13 августта башкы прокурор Өткүлбек Жамшетов Атамбаевге жазык кодексинин бийлик өкүлүн коркутуу же ага карата зомбулук, массалык башаламандык уюштуруу, киши өлтүрүү, кылмышка аракеттенүү, барымтага алуу, куралдуу ок-дарыларды мыйзамсыз жүгүртүү беренелери боюнча маалымдама берилгенин билдирген. Бүгүн Атамбаевге жылуулук электр борборун модернизациялоо жана форум ишканасына байланыштуу дагы 2 кылмыш иши боюнча маалымдама берилгени белгилүү болду.
Башкы прокуратурага Курсан Асановдун аракети боюнча ИИМдин ичкиликтөө кызматынын корутундусу келип түшкөнүн мекеменин маалымат кызматы билдирди. Анда Асанов кайсы иштери үчүн сурак берип жатканы айтылат. Асанов 13 августта кыргыз милициясына чыккынчылык кылды. Ишеничтен кетти деген негиз менен кызматтан алынган болчу. Ички иштер министринин орун басары, милициянын генерал майору Курсан Асанов 7-8 августта ички иштер министринин талаптарына жана буйругуна бир нече ирет баш ийбей жана укугу жок болсо да министрдин макулдугусуз өз алдынча чечим кабыл алган. Андан сырткары ички иштер органдарынын жеке курамын башкаруусуз калтырган. Мында мыйзам одоно бузулган деп айтылат маалыматта. Аны менен катар Асановдун далил болчу буюмдарды жана маанилүү делген документтерди тергөө органдарынан жаап жашырган айтылат. Кызматтык териштирүүнүн корутундусун карап чыккандан кийин чогултулган материалдар кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине кылмыш жаза кодексинин 320-беренесинин 4-бөлүгү кызматтык абалынан пайдалануу боюнча каттоого алынып, сотко чейинки териштирүү иштерин жүргүзүү аскер прокуратурасына тапшырылган. Учурда тажрыйбалуу тергөөчүлөрдөн атайын топ түзүлүп, тийиштүү иш-чаралар жүргүзүлүүдө. Апрель телеканалынын юристтери ички иштер министрлигинин тергөө тобунун кызматкерлеринин иш аракетине каршы башкы прокуратурага жана 1-май райондук сотуна кайрылышты. Каналдын сайтына жарыяланган маалыматка караганда 9 августта ИИМдин тергөөчүсү Атайын даярдыктагы кызматкерлердин коштоосунда Апрель ТВ жоопкерчилиги чектелген коому жайгашкан имаратка кирип келген. Ошондой эле каналдын кызматкерлерин кеңседен чыгып кетүүсүн талап кылган. Бирок күч кызматкерлери бир да документин көрсөтүшкөн эмес. Болгону медиа форум ишканасы камакка коюлганы боюнча ооз-2 билдирүү беришкен. Апрелдин юристтери ИИМ канал колдонуп жаткан медиа форум ишканасынын имаратын гана камакка койгонун, ал жерде жайгашкан башка массалык маалымат каражаттары иштеп жатканын жүйө кылышууда. 9 август күнү кечинде ички иштер министрлиги соттун чечими менен медиа форум ишканасынын жана Апрель телеканалынын мүлкүн камакка койгон. Бул аракетти бир катар медиа уюмдар жана айрым адамдар сөз эркиндигине басым катары баалашууда. Маданият, маалымат жана туризм министрлигине караштуу маалымат жана массалык коммуникациялар департаменти Апрель каналы оор кылмышка шектүү адамдын мүлкү катары камакка коюлганын билдирген. Кой Таш айылында экс-президент Алмазбек Атамбаевдин үйүндө аны кармоо үчүн күч түзүмдөрүнүн экинчи операциясы орун алып, ал УКМКга камакка алынган. 1-май райондук сотунун чечими менен ал 26 августка чейин камакта калтырылды. Ошону менен катар эле Атамбаевдин тегерегиндеги тарапташтарынын айрымдары камакка алынып, кээ бирлери сурак беришүүдө. Супер KG порталы Алмазбек Атамбаев камалды, эми бийликке оппозиция ким болот деген собол салды. Экс-депутат Феликс Колов учурда Кыргыз өлкөсүндө күчтүү оппозиция жок деген пикирде. Бул суроого жооп берерден мурун Алмазбек Атамбаев бул оппозиция эмес деп айтат элем. Себеби оппозиция сөзүнүн саясий маанисин караганда ал оппозицияга кирбей калат. Ал болгону бийликке каршы чыгып жатат. Саясий оппозиция болгондо тиешелүү программасы болууга тийиш. Бирок баарыбыз көргөндөй Атамбаевда андай программа жок. Учурда бийликке, президентке, башкы прокуратурага сындар айтылууда. Бирок Атамбаев оппозиция эмес. Анын каршы чыгууга жеке себептери бар. Менин пикиримде реалдуу оппозиция шайлоо башталганда чыгат. Бирок учурда күчтүү оппозиция жок. Ал эми такыр ийге келбеген оппозиция деп Адахан Мадумаровду айтууга болот. Акыркы учурда Азимбек Бекназаров элдик курултай өткөрүп, конституцияны өзгөртүү керек деп жүрөт. Бул нерсе программага кирет. Андан кийин өкмөт колдосо бул оппозиция эмес. Колдобой койсо кандай болуп калат, дейт Куулов. Аскер прокуратурасы Алмазбек Атамбаевке дагы 2 айып такты. Бул тууралуу мурдагы президенттин адвокаты Сергей Слесарев билдирди. Анын айтымында иш ТЭЦти модернизациялоо менен форум имаратына байланыштуу. Атамбаев өз укугун колдонуу менен айып боюнча билдирүү катына кол койгон эмес, деди Слесарев. Эске салсак, ТЭЦти модернизациялоо боюнча козголгон кылмыш иши 1-май райондук сотунда каралып жатат. Шектүү катары мурдагы 2 премьер-министр Жантөрө Сатыбалдиев менен Сапар Исаков, депутат Осмонбек Артыкбаев жана башкалар кармалган. Белгилей кетсек, 7 августта УКМКнын мурунку президент Алмазбек Атамбаевди кармоо операциясы ишке ашпай калган. Атайын даярдыктагы бөлүктүн аскерлерине Атамбаевдин тарапташтары катуу каршылык көрсөтүп, ок атылган. Айрым автоунaalар өрттөлүп, кээ бирлерин таш менен талкалашкан. Натыйжада спецназдын бир жоокери каза болуп, 100дөн ашуун киши жаракат алган. Эртеси 8 августта операцияны ИИМ жүргүзүп, сүйлөшүүлөрдөн кийин Атамбаев багынып берген. Андан соң ал ато аянтына 100дөгөн адам чогулуп, массалык башалмандык уюштурган. Аларды күч түзүмдөрү көздөн жаш агызуучу газ жана катуу үн чыгаруучу каражаттарды колдонуп тараткан.
Кыргызстандын экс-президенти Атамбаевди кандай тагдыр күтүшү мүмкүн? Алмазбек Атамбаев өзүнө өзү кылды. Орустар айтмакчы дапры кылса. Сооронбай Жээнбеков сабырдуулук кылып 2 жыл жакшы эле чыдады. Эл айтты, Владимир Путин да айтты. Баарыбыз кой арыдан бери бол дедик. Койбоду, токтоно албады. Мен президент кылсам, менин айтканымды кулак сыртынан кетирип, пландарымдын баарын бузду, сатып кетти. Эми мунун түйүнө жетмейин тынчыбайм деген алгоритмге түшүп алып, акыл эс менен ой жүгүртүүдөн ажырап калды. Тактап айтканда элди, жерди ойлобой, өз карабашы менен чөнтөгүн гана ойлоп, кылмыштуу аракеттерге көп баргандыктын айынан айласыз ушундай калыптарды айтып, мыйзамсыз аракеттерди жасоого мажбур болду. Экинчи жагынан түрмөдөгү шакирттеринин да Атамбаевдин шаштысын кетирип, чечиңиз болбосо агынан жарылып, өз тагдырыбызды өзүбүз чечели дегенсиген намектору да өзүнчө мотивацияга түртүп жатты. Ошентип баш айланып, күндөн күнгө жасаган аракеттери абалын оорлоткондон оорлото берди. Бирок ал токтоду. Токтоп ой жүгүрткөнгө Кудай мүмкүнчүлүк бербеди. Себеби Кудай акылынан айнытып, кылган иштер үчүн жазасын алуусун планга киргизип салганда. Анан Кудайдын буйругу тургандан кийин Путиндин, Сооронбай Жээнбековдун, элдин, биздин айткандарыбыз жардам бермек беле. Бул Кудайдын эле буйругу. Колуң менен жасаганды мойнуң менен тарт деп атат. Андыктан кандай айткан күндө да Атамбаевдин мындан аркы тагдыры кейиштүү болот. Ал тагдырды аша өз колу менен чүргөдү. Ким болбосун эл башына келгенде элди ойлобой, өз калтасын ойлосо, акыры аларды ушундай тагдыр күтөт. Ошон үчүн тарыхта элим, жерим деген эл башчылар саналуу. Булак майдан. Ички иштер министринин орун басары Курсан Асановдун ишенимди жоготкондугуна жана кыргыз милициясына чыккынчылык кылгандыгына байланыштуу кызматтан кетишинин себептери тууралуу бир канча божомолдор пайда болду. Түйүндүн колдонуучуларынын бири Алмазбек Атамбаевди камакка алып жаткан учурда ал үйүнөн чыгып жатканда алып чыгып кетүүгө ниеттенген акча жана кымбат баалуу буюмдарды Асановдун өзү алып алган деп болгологон. Ал өзүнүн жоромолун видеороликти жасалгалоо менен көрсөтүүгө аракет жасаган. Ал жерде көрүүчү сүйлөшүүлөр маалында мурдагы президенттин бутунун алдында кызыл пластик пакетти. Андан соң Атамбаевдин жан сакчысынын колунда. Качан аны тергөө абагына алып баруу үчүн машинага отургузуп жатканда Курсан Асановдун колунда көргөндүгүн баяндаган. Алмазбек Атамбаевдин кеңешчиси Кундуз Жолдубаеванын жактоочусу Замир Жошев бриллианттар менен байланышкан теорияны ачыкка чыгарды. Ал өзүнүн Фейсбуктагы баракчасында пакетте эч кандай акча жана кымбат баалуу буюмдар болбогондугун кабарлады. Пакет башында Алмазбек Атамбаевдин жактоочусу Сергей Слесаревге бергенге даярдалган болчу, деди юрист. 8 августта үйүнөн чыгаардын алдында мурдагы президент Кундуз Жолдубаевага кайрылып, пакетти ичиндеги документтер менен бирге жактоочусуна берип коюуну өтүнгөн. Ал пакеттин ичинде кылмыш ишинин алкагында Алмазбек Атамбаевди коргоону ишке ашыруу үчүн керек болгон документтер бар эле. Жошев Бишкекте пакеттин мурдагы мамлекет башчысынын тарапташтарына кайра берилгендигине көңүлүн бурган. Шаардын ичинде УКМКга киргенде пакет бар эле. Себеби ал жакка Атамбаевди алып келишкен деп улантты жактоочу. Алар менен бирге Кундуз Жолдубаева жана Мамсакчы болгон. Алмазбек Атамбаев УКМКда калып, Кундуз менен Мамсакчыны ИИМдин имаратына алып келишкен. Видеодон көрүнүп турат, ИИМдин алдында Кундуз Жолдубаева жана жан сакчы Канат Сагынбаев машинадан түшүп жатканда пакет Сагынбаевдин колунда болгон. Андан кийин ИИМдин ичинде пакетти Жолдубаева өзү алып бара жатат. Ошол түнү 8 августта Кундуздун сурагына катышуу үчүн ИИМге келгенмин деп жазган Жошев. Ошондо Кундуздун жанында документтер менен пакет жаткан. Сурактан кийин ал ошол пакетти алып кеткен. Андан соң пакетти жактоочу Сергей Слесаревге өткөрүп беришти. Кечээ мен аны менен жолугушуп ал пакетти алдым. Алмазбек Атамбаев Курсан Асановго акча жана кымбат баалуу буюмдарды берген деген фейк материалдарына ишенбегиле. Эгерде чындыгында эле ошондой болгон болсо, ал пакетти ачык эле бере коюшмак эмес. Эске салсак, кечээ эле ички иштер министринин орун басары Курсан Асановду ишенимден чыккандыгына жана кыргыз милициясынын кызыкчылыктарына чыккынчылык кылгандыгына байланыштуу кызматынан бошотушкан. Кийинчерээк ИИМден Курсан Асанов Атамбаев менен сүйлөшүүгө өз алдынча өзүнө пиар жасоо үчүн милициянын кызматкерлерин өзүнүн телефонго тартып беришин суранып жана куралдарды кол кабы жок тартып алып жаткандыгы чыккынчылык болуп саналарын түшүндүрүштү.